Депутат Жамгырчиев УКМК менен Баш прокуратуранын тергөөчүлөрүнөн качып, Жогорку Кеңештин экинчи кабатынын терезесинен секирип кетти. Бүгүн, 9-январда, депутаттык комиссия Эмил Жамгырчиевди кылмыш жоопкерчилигине тартуу боюнча жыйын өткөрүп жаткан. Бирок комиссиянын жыйынтыгын күтпөй эле Эмил Жамгырчиев партиялаштын кабинетине кирип, экинчи этаждан терезеден секирип качып кетти. Анын айтымы боюнча, аны кармаганы үчүн УКМКнын балдары атайын парламентке келип, аны издеп жатышкан. Азыр депутат Жамгырчиев кайсы жакта экени белгисиз. Жыйынтыгында депутаттык комиссия Эмил Жамгырчиевди кылмыш жоопкерчиликке тартуу боюнча өзүнүн макулдугун берди. Эмил мырза, азыр эмне болуп атат? Комментарий берип коесузбу? Азыр кармаган келишти. Кармаганда жана ачылыш менен кылат да. Ошо комментарий. Азыр сот комиссиянын жыйынтыгы чыга элек да, анан дароо эле камоо тууралуу мындай сөздөр берип атпайбы. Демек, азыр биз жыйындан чыгып эле дароо камаган чыгып, э? Өзүмө.